Эки, үч. Штибиди доп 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 доп, yes, штип штип. Супер ТВнын жалпы көрүүчүлөрүнө салам айтабыз, урматтуу достор. Бүгүн Супер ТВ телеканалында конокто Бекболот Турдуш. Кандайсың? Эй, курсакка курсак тиет го. Достор, биз анда маегибизди баштайбыз. Кеттик анда. Доп, доп, еш, еш. Урматтуу көрүүчүлөр, анда биз маегибизди баштайбыз. Кандайсың, Бекболот, дагы бир жолу? Эй. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Ким үйрөттү муну, Бекболот? Неме, Ютубтан үйрөнүп алгам. Качан? Шортс деген бар го. Эй. Жаңылышпасам, 2022, 9-ай, 7си. Баардыгын жаттап калып турбайсыңбы? Датасына чейин, убактысына чейин, саат канчада көргөн баардыгын, э? Сон биз сени кечээ күнү эле баягы көлдө жүргөндү көргөнбүз да. Анан качан келдиң көлдөн? 4 күн болду. Аха. Эми азыркы учурда убакыт көп өтүп атпайбы. Келгенин себеби ошо бир аз каникулдап, анан бир аз реклама тартып, айылга акча салып атамачы, ошондойго келдим. А эмнердин баасы канча, мисалы, ошо жарнаманын баасы канча? Мен жарнамам болсо, сторис азыр пока 1,5, 1000 кылып атам, лента болсо беш, 4500 кылып атам. Көп эле адам кайрылып атабы, Бекболот, жарнама тартып берип койчу деп? Көлдөн атайын чакыргандар барбы? Эми андай деле жок. Бекболот Турдуш. Бекболот Турдуш, кимге реклама керек болсо, жазыңыздар. Канча акча салдың айылга? Секрет эле болсун. Кулам айтып койчу. 8650 салып турсуң, э? Айтпайм анда. Сонун, азыркы учурда атаң үйдө эле, айылда. Эмне кылып атасыңар айылда? Айылда атам иштеп атат. Сварка. Айылда жашоо кандай? Эмне кылып атасыңар айылда? Айылда ошо окуу деген бар. Окууга барып кайра келип, окууга барып кайра келип. Бир аз телефон көрүп, үй жыйнап, телефон көрүп, үй жыйнап. Ошонун баардыгына жетишип атасың? Оо. Канчанчы класс болдуң? Төртүнчү класс. Бекболот Турдуш, буга чейин баягы интернет желесине сен баягы чыгып бир звезда деп коебуз го, баягы жылдыз болгонго чейин кандай эле Бекболот Турдуш, азыр кандай? Сага керектүүнүн баары. Сенин эркиндигиң. Сенин баарлашууң. Сенин тарифиң. Сенин туура тандооң. Сенин номер 1 мобилдик операторуң. Переходи на О. Мурда звезда боло электе Бекболот Турдуш мындай, неме болчу? Айтып берсем, эми мындай неме да? Мен мындай неме да, мындай толкунданып эле, мындай уялып жүргөн бир бала барчу. Эми азыр блогер болду. Там, эй, мен нарахати, сен нарахати. Балдар нарахати, кыздар нарахати, эй, мен нарахати. Вот нарахати. Анан? Мет нарахати. Опа, эй. Туугандар көп болчу, дос келер. Анан ошолор менен эле чогуу жүрүп, эми азыр блогер болдум. Казакстанга чакырган, барбай койдук. Анан кайра ошо Бишкекте эле калдым. Өзүм немем эле, өзүм каяктан туулуп өссөм, өзүм немеме туумчу, өзүм жерим эле. Өзүм туулуп өскөн жерим эле, Өзүм э? туулуп Эй. өскөн жерим эле. Кыргызстанга эле калайын дедим. А эмне, досторуң эмне дейт бул боюнча? Мисалы, сен интернет желесине чыгып, баягы эң башынан Дүршес менен чыктың да. Дүршес менен чыгып, ошондо элдин баардыгы таанып калды да. Анан досторуң эмне дейшти сага? Айтышты. Мен окей, сен ушу биздин классты көтөргөн сен эле, сен эле окшойсуң деп. Анан? О, альхамдулилла, буюрса келебиз дедим. Достор, дос келерге. Жана неме бар го, ТикТокто хит немелер, музыкаларчы. Ошолор бири-бирибизге жиберип, жана күлкүлүү досуна жибер деген видеолор бар го. Эй. Ошондойлорду жиберип. Сен жиберип турасың досторго ушундай? Мен эң жакшы көргөнүм немедечи, биздин мектепте. Мектебибиз Сина Мамбетова мектеби да. Ошол жактан эң жакшы көргөн эжейим Майрам эжей, жана да Ширин эжей и Айда Якубековна. Ошо үчөө жакшы көргөн эжелерим. Кандай сабак берди алар? Алар, Майрам эже өзүбүздүн класс жетекчибиз, кыргыз тил, адабий окуу, мекен таануу ошолордон берет. А музыкадан болсо Темирбек агай, Айда Якубековна русский язык, Ширин эже болсо неме, англис тил. Кайсы сабак жагат өзгөчө? Өзгөчө математика менен кыргыз тили жагат, анан англис тил. Бекболот, ТикТок тартасыңарбы досторуң менен чогулуп? Жок, менин подписчигим жок. Бир бала аккаунт берем деген, ошо менен бүгүн сүйлөшсөм деп аткам. Урматтуу достор, мен ТикТок аккаунт алам, ошого катталыңыздар мага. Канча азыр ТикТок аккаунтта канча катталуучу бар? Меники, өзүмдүкү азыр пока ноль. Жана баладан аккаунт алсам, буюрса, 40 000 болот. Биякта көрүүчүлөр катталса, бир 100 000ге чыгат деген. О, көрүүчүлөр, бир 60 000 көрүүчү болсо, 100 000 болот. Көтөрүп жүргөн телефонуң кайсы бул азыр, кайсы үлгүдөгү? Плюс. Буга чейин кайсы телефон эле? Поко. Поко көтөрдүм, Nokia, Redmi, Samsung түрлөрүн көтөрдүм. Мага эң көбүнөн жакканы Поком жакты, анан ушу iPhone жакты. Поконун зарядкасы где-то 1-2 күнгө жетип атат, 1-2 күнгө жетчү. Бул бир күнгө, жарым күнгө жетет. Активимдин түшүп кеткенине баары менеджер күнөөлүү да. Эмнеге? Ал анткени кечке эле гив уюштура берди, өзүнөн өзү билгенин эле кыла берди. Мен Инстаграмдан өзүнүн эжери бар го, менден ошо акча, алардан акча албай эле өзү чыгара берди Инстаграмына. Еще ал болсо ленталарды аябай кымбат кылды, стористи кымбат кылды ал. Ошон үчүн актив түшүп кетти меники. Ким менеджер? Ошондойунан бир кыз. Иштешпей калдыңарбы азыр? Ооба, азыр иштешпей калганбыз. Ошол себеп болду иштешпей калганыңарга? Биз аны менен, мен 2021 чыктымбы, 2021 алтынчы айга чейин иштештик, андан кийин вообще жок. А мурун кандай эле баягы, актив кандай эле мурун? Мурун, келсеңиз, мурун бир жолу стористерди мына 100дөн ылдый көрчү, мындай 10 000ден өйдө көрчү. Лента бир 400, 300, 500 000ге жетчү да. Анан ошондой болчу. Эми азыр болсо сторис ошонун айынан азыр меники 2000, 3000 эле болуп атат. А мурдачы ал кымбат болгондочу лента, стористерди ал деген мурда лентаны 40 000 кылчу, сторис болсо 15 000 кылчу. А мен азыр активим түшүп кетип, эми көп деле адам көрбөйт да, бир аз эми, альхамдулилля, көрөт да, ошого неметип атам. Азыр ошондо менеджер жок эле, өзүң эле иштеп Өзүм. атасың, өзүң жалгыз эле жарнама алып, өзүң Сыртта жалгыз турган тартып. абам бар го, ошо менеджер болуп берем деп атат. Буга чейин бир берген маегиң да бар эле, апалуу болгум келет депчи, ошол туурасында кененирээк. Ооба, өзүм негизи апалуу болгум келет, бирок өзүм мындай тилечүмүн апалуу болом деп, бирок тилекке каршы болгон жок тилегим. Ошо эми азыр атам экөөбүз эле турабыз. Ойлоном негизи, апам болсо, ошо апамды, ата энемди өзүм багып, ушундай рекламаларды тартып, көптөгөн жарнама тартып, ошо айылга акча салып, атама акча берип. Бирок кантсе дагы мени до конца колдогон, поддержка берген атам бар да. Атам барат анда санда кээ. Атам бара албай калса, неме, ошолордун жанында отурам мен. Мен дагы качан апам ушинтип келет болду экен депчи чогулушко. Ошо апам 3 жылда, 3 жашымда каза болду. Эми мени атам 8 жыл багып келди, жакында 11ге чыгам да ошо. Анан апаңдын сүрөттөрү барбы үйдө, көрөсүңбү? Сүрөттөрү тайнемдин үйүндө бар, биздикинде жок, алган эмеспиз. Тиги кээ бир тааныштар сурайт да, бул кимге тарткан десе, апасына тарткан дейт мен. Кайсы жагы окшош экен, кайсы жагым окшош деп сурайсыңбы? Иә. Кайсыл жагым окшош апама деп Апама сурайсыңбы? Кайсы жагым окшош десем, көзүн окшош дейт. Сүйлөгөнү мен апамдын мээримине кантип неметишти билем. Апаларыбыз бизди урушат да кичинекей чагыбыздачы, урушканда, бирок ал неме, чын жүрөгү менен урушат да. Мындай бизди ал апаларыбыз неме болсун дебейт да, көчөдө дворник болуп жүрбөсүн дебейт да, неме, бизди жакшы окусун, көп мээримдүү болсун депчи. Чоңойгондо мени баксын, мен аны кандай баксам, ошондой да мени баксын депчи. Кандай акыл насаат айтып турат атаң? Бекболот мындай бол, Бекболот андай бол депчи. Бекболот, көп неметпе депчи, көп мындай немете бербе, балдар менен согушуп уруша бербе депчи. Могу биринчи күн нулевой классымда аябай тентек болчумун, балдар менен согушуп берип кечке эле. Эми азыр мектепте акылдуу эле болом. ТикТокто чыгып калат го неме, сенин айынан ушундай төрөлгөндөр бар дейт. Анан дайыма беш бар го, мен 5-август төрөлгөм да, цифраларчы канчасы төрөлгөн, анан ошол жака чыгышат да немелер депчи. Беши, алтысы, ону депчи. Ошол жактан беши көп, умный, акылдуулар деп турат. Атаңа эмне белек берип, баягы сүйүнттүң, кубанттың? Атам атайын мен менеджер менен иштешип жүргөндө, менеджерим экөөбүз сүйлөшүп, неме, «Намазыңыз кабыл болсун, ата» дегенди Нурмат Садыров деген байкебиз таштап кеткен. Мен атама болсо электронный китеп подарок эттим. Мисалы, арабчалардычы, ошолорду. Ошол атама эмне керек болсо, ошолорду подарок эттим. Эми буюрса, атам азыр машина айдап жүрөт, ошо атам экөөбүз алдык да ошону, буюрса, акырындапчы. Экөөң чогуу унаа алдыңар? Эмне унаа? Мурда АЦ алганбыз, ага чейин Жетта айдап жүрбөдүкпү, анан АЦ алдык, АЦди саттык, АЦ сатып туруп, Ниссан алдык. Сенин жардамың бар ал жака, э? Ооба. Сен да салым коштуң. Жана гифтен түшкөн акчаларды, өзүбүз чогулткан акчаларды, үйгө деп Садыр Жапаров берген акчалардан. Канча берди президент? Президент 1000 доллар берди. Ата, эгерде сиз мени азыр көрүп жатсаңыз, ошо буга чейин бакканыңыз үчүн, мени чоңойтконуңуз үчүн чоң ыраазычылык билдирем сизге. Рахмат, Аллах ыраазы болсун, ата. Мен сизди сүйөм, мен сизди жакшы көрөм, ата. Эх, кандай гана сонун сөздөр, э, Бекболот. Бештерчи, азаматсың. Даткайым деген сүйлөшкөн кызың бар эле го, ага шакек бердиң эле, эмне болду ошол боюнча? Пока биз сүйлөшпөй элек. Эмне болду? Тагдыр экен дейсиңби? Кураган гүл болду. Эмне дегендер барго, тагдыр мени каалагандай калчадың. Ай деген. Эмне болду, ошол туурасында айтып берчи, эмне болуп сүйлөшпөй калдыңар? Мен акыркы күндөрү байкадым өзүмдүн жигит бар экенин. Ыя, Даткайымдынбы? Ким экен? Бирок анысын билген жокмун. Кантип билип калдың жигит бар экенин? Ну, мен чалсам албайт, бирок мен, ал ойлойт да, мен андан номерин алган эмесмин да, статусунда коет да алчы. Анан мен акырындан көрөм да, аяктанчы көрөм, бир жигити менен түшкөндөрү бар. Балким, ал жигит эмес, балким досу. Жигити. Айтты солай. 100%. Канча убакыт сүйлөштүңөр? 2 ай сүйлөштүк. Эми азыр башка кыз бар. Аты ким? Бурлай. Бурулай. Сонун гүл бердиңби жакында? Ооба. Шакек качан беребиз? Шакек тууралуу отурасың. Шакек берген жаман экен дейсиңби, э? Эми ага чейин неме, шоколад паколад алып берип атам, гүл бердим мурда күнү. Анан неме бердим, Марал деген эже бар, таанышым, ошол жактан неме алдым мен, жанагы капкейк бар го, томолок, ошондон алтын алдым эжемден. А тиги розаны, роза эмес эми, неме, ромашка бердик. 8 жашка карабайт деген. Канчада дат? Даткайым 20да болчу. 20да? Ооба, даткайым 20да, ал болсо азыр 19, 18де, экөө бирөөсү. 9-10 жаш экен да анан. Почти 9. Унчукпай эле карадыбы сени? Ооба. Экөөң азыр кыз жигитсиңерби? Ооба. Качан жолуктуңар акыркы жолу? Акыркы жолу күндө эле жолугабыз, көчө кезиктим. Жаңыдан бир интернет желесине чыкканда ырчылар менен жолугуп, кездешип сүйлөштүң да, азыркыга чейин байланыш барбы? Азыркыга чейин азыр почти көбү менен эле жок. Эмнеге? Анткени эми алар аякта жаңы чыгып келаткан, эми блогерлер, ырчылар мындай экен да, жаңы чыгып келаткан розаны эле кайра үзүп эле кетишет экен да. Мисалы, мен жаңы чыгып келаттым, кайра үзүп кетишти, вообще жок. Азыр бир аз актив түштү, жок, эч нерсе жок, бир да ырчы жок. Бирок кантсе да ушуга чейин поддержка кылып келаткан агаларыма рахмат айтып коеюн, э. Ыя, Самат Кыргыз братан, рахмат сизге. Анан Фреман байке, рахмат, көрүп атсаңар. Самат байке баягы мушкер Самат байкеби? Самат Кыргыз. Байланыш барбы азыр? Ооба, аны менен сүйлөшүп турам. Ошо Самат байке менен «Ассалам алейкум, кандайсыз?» ушинтип сүйлөшүп турабыз. Анан Азамат Исмаилов жана Шумкар байке, рахмат. Ооба, тоскоолдук болду жана айтып атпаймынбы, бир жеримде, ошондон кийин гүл үзүлдү. Бекболот, анда биз бүгүнкү маегибизди жыйынтыктайбыз. Сага ыраазычылык билдиребиз. Бар бол, аман бол, ооруба, окууларыңда, иштериңде ар дайым ийгиликтер болсун, жадырап жайнап эле, күлүп эле жүр. Ооба, сиз рахмат. Бештерчи. Давайте. Урматтуу Супер ТВнын жалпы көрүүчүлөрү, биз ушуну менен бүгүнкү маегибизди жыйынтыктайбыз. Жалпыңыздарды кирип келген орозо майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Аты жөнүм Кадимбек Данияров. Кайрадан амандашканча бар болуңуздар.